Salamatsızlar, balalar. Biz bugün sizlerimizin adamın reproduktivti organları deyin temada sabah ötürüz. Sabahın maksatı, adamın reproduktivti organlarının tüzülüşümünü tanışağız. Balanın tüylüktüğü cana türülgünün giyinki ölçü mezgillerini anıqtayız. Adamın göbeğişi. Adam bardıqlı canlı organizmler sıyaqtı, özünü ұқшoş organizmde jaratuğa jöndömdü. Бұл көбею атайын жыныс клеткаларын жардамы арқылы жүрет. Ал клеткалар организмдегі башқа клеткалардан айырмаланып, 23 хромосомалардың жұпсыз тобын алып жүрет. Жоғылса, біз айтамыз гаплоидтік тобын алып жүрет дейбізе. Бұл жақта сіздер көріп тұрғандай, еркек жыныс хромосомалар Y, аял хромосомалар X. Ал эми аялдардың хромосомаларының түзілуші бойынша ядрода XX хромосомалар бар. Ал эми эркектерде болсо XY хромосомалар бар. Жыныс клеткалары балдар жумуртка же энелик клеткада, урук сперматозоид же аталык клеткалардан турат. Эркек жыныс системасы. Сиз сүрөттө көрүп тургандай, негизги органы аталык бези тери баштыкчада, калтада да жатат. Аталык жана жардамчы бездердин түтүкчөлөрү жыныс мүчөсүндөгү сидик чыгаргыч каналга келип кошулат. Аталык жыныс бездеринде сперматозоидтер өрчүп, жана эркектик жыныс гормондору иштелип чыгат. Сперматозоидтердин түзүлүшү сиз сүрөттө көрүп атасыңар балдар, сперматозоидтер өтө майда кыймылдуу келген аталык клеткалары. Алардын саны миллионго жетет. Ар бир сперматозоидтин башчасы, моюнчасы жана куйрукчасы болот. Башчасынын ички бөлүгүндө ядросу бар. Баш бөлүгүндө ядронун алдындагы ээрчүүчү ферменттери бар. Акросома бөлүкчөсү жайгашкан. Демек акросома бөлүкчөсү жумуртканы уруктандырууда жумуртканын сырткы кабыгын ээрдип жиберүүгө жардам берет. Энелик жыныс система. Аял жыныс системасы курсак көңдөйүнөн орун алган. Энелик безде жумуртка клеткалары өрчүйт жана ургаачылык жыныс гормондору пайда болот. Аял гормондорунун таасиринен өспүрүм кыздарда аялга таандык жыныстык белгилердин өрчүшүнө себеп болот. Балдар сиз сүрөттө көрүп тургандай, энелик жыныс системасына жатындан, жатын түтүкчөсүнөн, энелик безден жана канадан турат. Жумуртка клеткасы энелик клетка деп да айтып койсок болот. Жумуртка сперматозоидтерге салыштырмалуу чоңураак жана түйүлүктүн өрчүп өсүшүнө керектүү органикалык заттарды алып жүргөн клетка. Жаңы төрөлгөн нәрсе кызын жыныс безинде жетилбеген 5000-ден 1 миллионго чейин жумуртка клеткасы пайда болот. Жыныстык жактан жетилген аялдарда 400 000 калат. Анын ичинен уруктанууга жараган 350-500 чейинки жумурткалар клеткалар гана өрчүт. Кана балдар да бир сыра кайталап коюлу жаңы төрөлгөн нәрсе болот. Демек кичинекей жаңы төрөлгөн ымыркай нәрсе кызда 500 000-ден 1 миллионго чейин жумуртка клеткасы пайда болсо, ал эми жетилген курак болгондо, жосо жыныстык жактан жетилген учурда жумурткалардын саны 400 000 калат экен дагы, анын ичинен уруктанууга жараган 350 же 500 чейинки жумуртка клеткалары гана өрчүт. Уруктануу. Уруктануу жумуртка менен сперматозоид кошулган процессте уруктануу деп аталат. Аталык жана энелик жыныс гаметаларын кошулушунан зигота пайда болот. Түйүлүктүн пайда болушу зигота 4-5 күндөн кийин жатындын ичине түшүп 30-32 клеткадан турган шарга окшош түйүлүккө айланат. Уруктанган энелик клетканын ядросу 46 хромосоманы топтойт. Демек бул жерде балдар 23 хромосоманы атасынан алат, 23 хромосоманы энесинен алат дагы кичинекей пайда болгон түйүлүктө 46 хромосомалык топтом түзүлөт. Түйүлүктүн пайда болушу. Зигота 4-5 күндөн кийин жатындын ичине түшүп 30-32 клеткадан турган шарга окшош түйүлүккө айланат. Уруктанган энелик клетканын ядросу 46 хромосоманы топтойт. Балдар 23 хромосоманы гаплоидтук атасынан алат, 23-тү апасынан алат дагы. Демек жаңы пайда болгон түйүлүктө 46 хромосома топтом пайда болот экен. Түйүлүктүн өсүшү. Түйүлүктү жаап турган чел менен жатындын кан тамырлары биригип, түйүлүктүн тонун же планцеттаны түзөт. Тондун кан тамырлары аркылуу эненин жана түйүлүктүн ортосунда газ жана азык заттарды алмашуу жүрөт. Силер сүрөттө балдар кичинекей күмөндүн түйүлүктүн ичиндеги
жатышын көрүп атасыңар. Түйүлдүктүн өрчүшү. Түйүлдүктүн өрчүшүнүн 9 жумасынан баштап күмөн деп аталат. Бойго бүтү орто эсеп менен 266 сутка же 38 жума созулуп, аягы төрөт процесси менен бүтөт. Бойундагы аялдын гигиенасы балдар. Демек, бул гигиена өтө маанилүү болуп эсептелет, анткени болочоктогу эне өзүнүн ден соолугуна өтө айырма мамиле жасоо керек. Болочок эне өз ден соолугуна өзгөчө кам көрүү менен таза абада көп сейилдөө керек. Дарыгерсиз өз алдынча дары ичүүгө болбойт. Тамеки чегүү жана алкоголь ичимдиктерин ичүү зыян. Витаминдерге бай азык-түлүк менен тамактанышы кажет. Баланын төрөлгөндөн кийинки өсүшү жана өрчүшү балдар бир нече мезгилдерди камтыйт. Демек алардын эң алгачкысы ымыркай мезгили, андан кийин эмчектеги мезгил, торолуу мезгили, мектепке чейинки мезгил, мектептеги баштапкы мезгил жана өспүр мезгил. Ымыркай мезгили төрөлгөндөн кийинки 10-20 күнү ымыркай мезгили деп аталат. Эмчектеги мезгили 20 күндөн баштап 1 жашка чейинки мезгил. Эмчектеги мезгил болуп аталат дагы. Бул куракта кичинекей наристелер энесинин сүтү менен астанат дагы. Булардын кийинки жашоосуна эгерде болочоктогу энелер балалуу болгондон кийин эгерде баласын 1 жашка чейин жалаң эмчек сүтү менен бага турган болсо, анда баланын иммунитети жогору болуп, баланын кийинки аң сезимине, оорукерчилигине, сезимталдыгына көп шарт түзөт. Торолуу мезгили 1 жаштан 3 жашка чейинки мезгилде торолуу мезгил деп айтабыз. Бул кезекте балдардын аң сезими, бир айлана чөйрөгө болгон кызыгуусу өтө жогору болот. Мектепке чейинки мезгил мектепке 3 жаштан 6 жашка чейинки курак болот дагы. Бул жакта көпчүлүк убактарда кичинекей балдарды бала бакчаларга жөнөтүшөт дагы. Ал жактан өздөрүнүн сырткы айлана чөйрөнү кабыл алууга көнө башташат. Мектептеги баштапкы мезгил 6-7 жаштан баштап 10-11 жашка чейин уланат дагы. Бул жакта балдар мектеп босогосун аттап, бул жака келип өздөрүнүн билимин алууга жана өздөрүнүн жоопкерчилигин арттырууга, маалыматтарды алууга, аларга анализ жасоого үйрөнө башташат. Өспүр мезгил 10-11 жаштан 16-17 жашка чейинки курак аталат. Өспүрүм балдардын гигиенасы. Өспүрүм курактагы балдар өздүк гигиенасын сактоо зарыл, бул өтө маанилүү болуп эсептелет. Кыздарда да, балдарда да тер жана май бездери жыныстык гормондордун таасири активдүү иштей баштайт. Күн сайын жуунуу, ич кийимдерин алмаштыруу ысыктардан жана жагымсыз жыттардан сактайт. Эми балдар, силер менен жогоруда алган билимдерибизге таянып, сабактарыбызды бышыктап алалы. Демек таблицага көңүл буркула. Сперматозоиддердин жумурткадан кандай айырмасы бар? Түйүлдүк канча жумадан баштап күмөн деп аталат? Түйүлдүктөгү күмөнгө азык зат жана аба кандайча келет? Жетилген күмөн канча жума болгондо төрөлөт? Эми биз силер менен туура жообуна көңүл буралы. Туура жооптор. Сперматозоиддердин жумурткадан кандай айырмасы бар? Өтө майда, көп кыймылдуу жана бөлүкчөлөргө бөлүнөт. Түйүлдүк канча жумадан баштап күмөн деп аталат? 9 жумадан баштап аталат. Түйүлдүктөгү күмөнгө азык зат жана аба кандайча келет? Тоондун кан тамырлары аркылуу келет. Жетилген күмөн канча жума болгондо төрөлөт? 38-40 жума болгондо ымыркай төрөлөт. Эми үй тапшырмага көңүл бурсаңар балдар. Үй тапшырмага өспүрүм курактагы интимдик гигиенанын эрежелери жөнүндө силер кошумча адабияттарды колдонуп, маалымат алып, аларды дептериңерге жазгыла. Демек өспүрүм курактагы гигиена балдар силер үчүн өтө чоң маанини ойнойт. Себеп дегендей, силердин өспүрүм курактагы физиологиялык жактан жетилүү мезгилинде бул өздүк гигиенаны сактоо бул силердин кийинки ден соолугуңарга кам көрүшүңөрдүн биринчи баскычы болуп эсептелет. Ошондуктан силердин өсүмдүктөрдүн интимдик гигиенасынын эрежелерин билип алууңар, демек силердин кийинки убактагы ден соолугуңардын чың болушуна шарт түзөт. Көңүл бурганыңарга чоң ыраазычылык билдирем.